Мына фальшивый силер өткөргөн адамдардын ПЦР тесттери мынаки. Мына. Мына. Ушунун бардыгын кантип салып атасыңар? Азыр салабыз QR кодко. Мунун бирөө да чыкпайт. Мына бизге алып келип берип атат. 50 000 сумдан сатып атат ушуну бизге отуруп алып. Мынаки. Мына. Мына. Анан кайсы эскип, кайсы карантинди карап атасың? Миллиондорду жок кылып атат мамлекет. Миллиондорду. Ушул балекеттен элди сактайбыз деп. А сизде оорунун бардыгын киргизип атпайсыңар. Силердин толкун ар кайсы бул жерде турган. Мамлекеттик кызматсыңар. Булар Өзбекстандан жасалып атат. Өзбекстандан жазалабы, балекеттен жазалабы? Эмне үчүн силер карабайсыңар анда? Мына Кыргызстандан жазалып атат. Мынаки. Кайсы лаборатория? Мына Медалюкс. Мына квитанциясы менен печатын жасап, мунун бүт бардыгы жасалма. Мына QR код азыр мунун урбайт азыр. Муну да жасап чыгарып атпайсыңар. Кана текшергениңер кайсы силер? Ишиңерден кайсы толук? Акча алгандан башка эчтекени билбейсиңер. Мына мен силерге азыр кечээ келген видеону көрсөтөйүн. Мына мынау постуңар мен азыр көрүп алып ушул пост экенин карап атам. Мына мен азыр сизге видео көрсөтүп турам. Кантип өткөрүп атасыңар силер бул жерден азыр эл? Бул жерде движенник деп коесуңарбы жанагы ар бир өткөрүп аткан кишилер? Мына карап туруңуз. Мына өзүңүздүн көзүңүз келгиле мына чек ара кел. Мынаки. Мына мынагул силердин движениеңер азыр кишини өткөрүп аткан. Мына мынагул экиген мына пост ушулбу мынагу? Азыр көрүнүп атат. Карап туруңуз кантип өткөрөт азыр. Мына эки келин менен сүйлөшүп атат. Өзбек улутундагы эки келин. Мына бала турат азыр ары карай. Азыр жылдыр алып азыр бул кантип акча алганын көрөсүң. Мына кетти мына акча колуна ана. Мына колдо акчаны алды. Эми азыр көрөсүңөр кантип өткөзөсүң могул жерде. Мына очередь турат азыр бирден бирден. Акчаны алды, азыр экөөнү жетелеп өтөт. Мына кетти мына. Мына эл турат очередьте. Бул очередьте да карап койгон жок. Мына азыр өтөт. Балдарыңар кантип текшерет экенин карап койгон. Эки келинди карап да койгон жок кагазды. Мына өттү эки келинди. Мына. Мына. Ана кайсыны текшерип атасыңар? Мунун бардыгы жөнүндө имитация да, элди алдап атасыңар. Оору менен бардыгын алып келип атасыңар да бул жакка. А биз анан бул жакта жанталаш мамлекеттин миллион акчасын кетирип ора болгонубуз үчүн эмне керек бар? Мына же кечээ эки наряд, мына эки жигит күч бар. Ошол эски менен чогуну алган, мына өздөрү айтышат, карама жак жакка да турган да. Кагазын сурап атабы? Жакына келдиңби? Тапай калды. Ал эмне үчүн чыгарып жүрөт? Силер азыр бул жерде чек ара, чек ара кайсы жерде турасыңар? Чек ара бул жерде турат. Бул жерде турасыңар. Алгоритм. Алгоритм болчу. Камера ушул жерди карайт. Анан эми ушул жерде мына, мынагу камерада, мынагу жердеги видеодогу бала ушул жерден алып атат акча. Мына мынагу жерде туруп келинден акча, эки келинден акча алат. Анан өтүп атат. Ушул жерде турган чек ара кызматы ушу эски пулун акча алып киргизип аткандарын билбейсиңер. Жок, булар адамдардын үч өзбек бала, эки кыргыз бала движенниктери деп. Күндө ушул жерде мен бул чек ара кызматынын зонасы, туурабы? Эки мамлекет. Сиздер бул жерде ар бир жүргөн лишний кишини сурайсыңар. Эртеден кечке эмне кылып жүрөсүңүз бул жерде? Документиңиз башка деп, туурабы? Эмне себептен анан ошол кишилерди сурабайсыңар ушул балдар? Бардыгын тааныйт экенсиңер, чек арачылар тааныйт дейт бүт бардыгын. Ошол балдар күнүнө кечке ушул жерде экен, бирде Кыргызстанда, бирде Өзбекстан территориясында. Акырын өтүп мына адамдарды ээрчитип келет экен да акчасын алат, кезеги жок өткөрүп коет. Мына турат, эгер факты жок болсо мен ишенбейт элем. Бирдечи таксистер бар. Жерден как положено регистрация алып өтөт бизден чек ара кызматынан. Бирок бул жерге келип алып
Orada bir öttürme koyalım da. Taksitler rejistrasyon olup gelirken ama burada ben. O şunda burada öttürmekten ki, çeyre çıkandan ki bunlar. Taksitler Özbekistan'a öttükler, bunlar öttükler işe. Hayra gelip de o şakşama işlerdi, kılışı mümkün de taksitler. Ama taksitler de biz arttan kayıt da öttürüp, kaytalmayız. Ama rejistrasyon olup taksit olup öttürüp. O şunları mı taksitler? Bizde balbaldar düşler, balbaldardın büyük vardığını bile tanıyacaklar. Bunda da bir karın maydı, bir kumalak çirit etti. Buna Munoğullardan akçalı ötkün zıvattan azabından söz kim getiriyor? Jalpı, çegara kızmatı. Bu yerde aytpayt hiç kim. Eski pu alı otar, ce başka alı otar, ce laboratuvar alı otar. Çegara da akçalı otar. Anan al çegaranın akçası çoğundurmenin bölüş ötüken degen sözler buluyor. Oblaska bölüş ötüken, Respublikaya baratıken degen, büt bardığın şermende kılı otar. Emi oşonu силер таза болсоңор чегара кызматы. Бардыгы таза иштеп атсаңар. Эмне үчүн ушуларды кармап чыгарып бербейсиң? Лабораторияга 600 сом, 700 сом төлөп отпайбы? Ошону элдер айтат экен. Чегарадан өтүп атканда биз 600 сом, 700 сом, 1000 сомго чейин төлөп отпайбыз деп айтат экен. А булар бу жерге төлөгөн акчасын чегарадан төлөп отабыз деп айтат да. Бажы кызматына, чегара кызматына төлөп отпайбыз да. Ошо алгоритм бар. Азыр эмеде ким кайсы жерде туруш керек? Бекитилген алгоритмге какой туу бар? Берилген алгоритмде мына машиналарды ким сан обработка кылат? Бери караңыз, бери караңыз. Ким сан обработка, сан обработка. Ана ким? Ана жанатан бери канча машина турат? Кимин обработка? Бери карагыз. Бери карагыз. Канча жол бүгүн канча машинаны обработка кылат? Эсе менен бүгүн мен келдим. Жок, ошо канча мынакей саат 10'dan 15 minut öttü. Kança maşına öttü buna çeker akımlar. Kança yük başucu maşına öttü. Saat 10'dan 15 minut öttü. 5-6 öttü. 5-6 öttü. Kana abrabotka kılgan. San jurnalın kana ki. Mınça maşına öttü. San abrabotka kıldın. Mınça litre getti degen. Kana abrabotka. Jurnal kana. Pranumero olan ne? Şunur olan ne? Kana ki. Pranumero olan ne? Jurnalın boş ver. Kuru otpaysın var mazirde. Maşınanın bardığı cönülü ötü otpay. Oğrunun bardığını akkeli otat. А мамлекеттен акча алып атасыңар. Биз сан обработка кылып атабыз. Мынанча миллион сомго деп туруп аны берип, акчасын алып атпайсыңар сан обработка. Сан обработка. А толку кайсы силер буларды өткөрүп акча алып, булардан акча алып өткөрүп койгонуңар. Кечиресиз, биз бул жерге ротация менен келгенбиз. Жаңы сотрудник биз бул жерде. Качан? Биз бүгүн ротация менен келгенбиз. Сен азыр сан обработкага жооп бере турган сотрудниксиң. Жок, мен Толмаштын эпидемиолог. Мен сан работа деп атайм. Анан эмне сени жиберип атат сан работа, сан обработканы кылды? Мен бул жерде сан работа деп. Канаке начальник ана. Аблар кайсы тана карап атса туруп атабыз деп. Ошо эски жаны бул жерде чегарасына сөз алып келип отурган да ошол мен кел канча урушуп канча соолуп кеттим мен. Анан лаборатория төлөп атабыз анан. Анан Өзбекстандын Андижан облусунун дерсең эме? Андижан облусунун сан эпидемиологиялык көзөмөл кызматынын башчысы кат жазып атат мына. Жадап бүттүк дейт силерден. Мына 50,000 сумдан биздин кагаздардын бардыгын жазып алып кыргыз тарапына өткөрүп атат дейт. Мына кат. Мына жазылдыбы? Мунун айтып жатпайбы? 90 миң сом өтпөй. 70 миң сом өтпөй. Жана Өзбекстандын айрандар менен коммунисттер менен жолугушкан. Жолугушкан. Убакытты берген нотага ылайык үстүн сакты коюшту. Жол кирип аткан машиналардын канчасын сан обработка кылган? Эмне үчүн 6 машина кирип атса 2 эле обработка кылат? Азыр мен артка жетип калдым да, азыр мына алып топтолуп калдым. Кантип кылып атасың? Мына менен кылабыз. Канакей иштеткиликчи? Азыр бул иштеп калыптыр, тарып калыптыр. Канчадан бери? Азыр иштеп калдым. Канчадан бери иштеген жок мына? Мындан иштеп калдым. Калп айтпаңыз. Калп айтпаңыз. Эмне бири бирибизди алдайбыз э? Мен алдап койгон менен силер мындай мамлекетти алдап атпайсыңар. Кеп менде эмес. Качан, кантип, ана? Иштетиңизчи? Азыр иштеп калдым. Кантип иштетип атасыңар?
тоң отурган погода жок бүгүн. Бизде ошто тоң отурган погода жок да бүгүн. Эмне алдайсың ара? Кана кимиңер, кана кылып аткан балаңа кайсы? Ал бала алыкка жооп бербейт экен ал сана мен. Сан обработкага жооп бербейт ал. Вообще эпидемиолог бала экен. Тиги кызыл куядан ротация менен берге келген. Кана ким кылат? Кана журналыңар гана ки, мынча машина кирди, мынанча машинага биз сан обработка жасадык, мынча литр кетти деген кана. Бул баланын буга тиешеси жок экен да, бул сан обработкадагы бала эмес. Эмнени кылып атат бул бала? Кичинекей эмне болду? Мына КАМАЗга канча жолу тигин чачасын? Канча миллион деген акчаны алып атасыңар? Миллион деген акча сан обработкага кетип атат. Силер отчет берип атасыңар мамлекетке. Биз сан обработка кылып атабыз. Ошого бизге мунугул реактивдерди бергиле, мынча литр суу деп. Мунун бардыгы бекер келген жок да, туурабы? Бюджетке жазылган болмо мунун бардыгы? Бул өзүнчө сөз. Жок, бюджеттин акчасы да, кандай өзүңөр жасасыңар? Кантип өзүңөр жасасыңар? Бизге акча бөлүнгөн жок эле, биз өзүбүз бизге жасап. Кайсыдан, кайсы акчага жасап? Мындайдан, дөрдөндөн. Акчаны топтоп, кайсы? Айлыктан, жартылыктан. Кантип? Мына жерде жасап калып атам. Билбейм деген эмне? Начальниктер кана? Жок, каякта? Ооруп калат. Кантип ооруп калат? Ал туруп туруп эле ооруй берет. Туруп туруп эле ооруп келбей калат экен. Москвага келет экен бул жака. Каалаган убагында отпускка кетип калат экен. Ал эмне өзүнө бий, өзүнө өзү хан бул? Эмне мамлекет? Ким начальниксиздер? Бишкектеги начальник. Бул жердеги азыр. Бул жердеги эмне? Абдыкаимов Санжар Ахмат. Санжар Абдыкаимов. Азыр жок жумуш. Кече дагы жумушта болгон жок. Туурабы? Болбойт. Айтпай жүрөт, эмне? Азыр актысын жазгыла жана Абдыкаимов Санжар боюнча кече дагы жумушта жок, мурда күнү да жумушта жок, бүгүн дагы жумушта жок. Мына кече бул кече мурда күнү келип атты. Кимсен алынмадыбы? Кимсен алынды? Качан алынды? Кимсен пока тыргап келдик. Барынысын жазат. Приказ келген жок. Сиздер азырчы мага биринчи түшүнүп кайтсаңыз, кесе бүгүн жок деп атат. Жумушта жоктугу боюнча сиз азыр анын ордуна старший болуп атасыз. Давайте иштей турган кишилерге өткөзү бергиле. Бүт түшүнүп катына алып, актысын жазып, активировать этип. Кечеден сиздер болуп атпайбы? Бүгүн болуп атты, туурабы? Но бүгүн деле болот, мына менен болот. Дебе. Мына демени алып алмаштырыз оңой. Эми силер биз мамлекеттин жүзүсүңөр да, басканда да түшүнсаңар. Биринчи жолу көрөт. Мына начальник, начальник ушул жердин начальниги. Андай ушул жерде туруп атасыңар. Андай дайыр маселени айта кетейин сиздерге. Бая жайында келгенде губернатордон келген, баягы замдары келген, түшүп көрүп беспитни көрүшкөн көрүп баратсыңдар кетип бараткан жана таксистер акча алып атат деп атпайсыз биз видеодон көрсөтүпчү ошол жөнүндө губернатор өзү карап сен каяктан алып келатасың буларды деген мен өзбекстандан алып келатам канча миң сумдан аласың аларын дагы айткан эмес болуш керек мен буларды аэропортко алып барып жеткизем мен ушу менен тиричилик кылам деп өзү ошол жактан айтканда губернатор кетишкен да ал жана таксистер жөнүндө бизге документин туура көтөрүп келишет паспортун алып келет ал биз жаранды киргизе алабыз Өзбекстанга киргизебиз документтин негизиндечи киргизебиз биз ага киргизбей калган укугубуз жок ал жөнүндө өткөндөн кийин анан сиздер только паспортун карап туруп өтөсүңөр биз только наличие паспортун гана паспортуна гана мында обязанность мындай да на право пересечения госграницы документ болсо ошонун при наличии документов пограничный наряд ошону гана текшерип өткөрөт да